Ассаламу алейкум, устаз. Эшектин эти эмне үчүн арам дейт? Эшектин эти арам, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам арам кылган. Бул эшектин эти Куранда келген эмес, бирок Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам арам кылган. Хайбар урушунда, газватта, Хайбарда ачкачылык болуп, ошондо сахабалар эчтеке таппастан эшекти бышырып жей баштаган. Бышырып, казанга коюп койгондо, Пайгамбарыбызга кабар келген, Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламга кабар келгенде, Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам айткан: «Казанды төккүлө», — деген, «эттерди ырыткыла, харам кылынды», — деген. Ошон үчүн эшектин эти харам. Биз айттык, Алла Таалам бизге зыян бере турган нерсени харам кылган деп. Алла харам кылган. Алла дегенде, шари дегенде Аллах, Расулуллах экөө чогуу кетет, түшүндүңөрбү? Ошон үчүн бул Пайгамбарыбыз харам кылган нерселерге кирет. Эшектин эти харам, жегенге болбойт. Субханакаллахумма.